Bismillahirrahmanirrahim. <S onctu intermedia> Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulih Muhammed ve ala alihi ve sahbi ecmaîn. Ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kezekteki zayıf hadisler yönündeki kezekteki sabahımız Uşul şul Ramazan ayının ortasında bir doğuş olat eken пайгамбарыбыздан хадис бар екен деген сөздер жайылып жүрөт Бұл ушул хадис заиф хадис заиф гана емес, батыл мауду хадис екенін алымдар айтышкан Біз бұл заиф хадистер темасын баштаганыбыздан мақсат динибизде алсыз нерселерге көңүл бурбаш же болбосо динди алсыз нерселерден тазалаш максат болуп атат

азыр айтылып малыматтарды. хадис жөнүндөгү кээ бир маалыматтарды сиздер менен бөлүшүүнү туура көрдүм пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан ким касттан билип туруп менин хадистеримди жалгандан сүйлөсө же болбосо жалган ә, хадис сүйлөсө менин атымдан өзіне тозоқтан жай даярдап қоя берсін деген бұл хадистерді біліп білбестен тарқата бериш өте оор күнә болып қалады егер ал хадис магду хадис болса. азыркы күнде дагы ошол нерсе ошол магду хадиске жалган хадиске бир мисал болуп атат рамазандын ортосунда бир доуш угулат экен деген албетте Бұл сөзімдегі көпшіліктің көпчүлүктүн жақпайтырған тұрған сөздердің бірі болады болот адамдарға жақпаса жакпаса деле кээ жақпаса молдокелерге деле ушул хадистерди таркатып аткан айтып жатқан биз динибизди заиф нәрселерден тазалаш үчін ушул нәрселерді ушул нәрселер жөнүндө елді кабардар кылып коюшубуз милдет қайым өзінің Әл Манарул Маниф деген китебінде ұшыл хадис жөнінде қавар берген екен. Айтад, ке хадисин якуну фи Рамадана хаддатун. Ұшыл хадис жөнінде мұна заифтегі жөніндегі дәлелдер. Бұл қайсы хадис Рамазанда бір доғыш оғылад. Ту қызу наима ұқтаватқанды ойғытып жеверед. Ва тұқ әділ қаима тұрған адамды отырғызып қояды деп арабтарда бойго жеткен кызды чадырларда сакташты чадырларда сакташат мну күндүн нурунан карайып калбасын деп ошондой адат бар ошол кыздарды атик дейт ошол чатырларда сакталган кыздар дагы коркунучтун күчтүүлүгүнөн чатырлардан чыгып кетет дейт мына ушундай башталган хадисти азыр биздин коомубузда кыргызстанда мен үч төрт жерден уктум кээ бир адамдар мага ошол ә, видеолорду аудиолорду жиберип жатышат ушул кандай ушундай болот экен рамазандын мына биринчи келеаткан жумада рамазандын ортосу болот экен жума күнгө туш болот экен ошондо бир коркунучтуу бір доғыш болот экен деп Бұл хадис жалған хадис ишенбегиле бұл хадис жөнүндө шейх албани өзінің өзүнүн заиф хадистер тізмесінде айтқан мауду деген мауду дегені вад қойылған, же пайғамбарыбыз айтқа айтпаған хадисті біреу тоқып шығарған деген сөз Бұл хадистин историясы Наим бин хаммад фил фитан Хаммад фитан деген жазған екен жазган экени абу Абдиллах әл хаким деп ким кимден айткан кайсы китептен башталған ошолорду тизмектеп текшерип туруп ушундай бір натижаны айтат ал натыйжа натыйжага келгенге чейин ошол хадис жөнүндө каякта айтылынган бул хадис бул хадис башка санаттар менен дагы рываят кылынган дейт имам суюти өзүнүн али деген китебинде дагы келтирген Бағы дұха мутауыл, бағы Бардығы бір іләттір менен бір жарақсыздық менен белгісі бар Кейбірі ұзын хадистер, кейбірі мухтасар қысқа хадистер Ең ұзыны мұнау түбінгі хадис, аны ибінмас өтттен дешет сумма сақа шайхул албани, ал хадиса билапсен ақар Албани, башқа лас менен айтылыңған мұнау хадисты дағы келтірет Бұл хадис азыр ошо азыр айтылып аткан хадис шул азыр элдерге жарыялап жатышкан кээ бирөөлөр укканын эле жарыялай берген бул жалганчылыктын белгиси пайгамбар саллаллаху алейхи васалам айткан ким кайсы бир адам уккан нерсесине сүйлөй бере турган болсо ал анын жалганчылыгынын белгиси деген мына ушул жалган хадис мавду хадис азыр таралып атат ушундан абайлаш керек ишеничтен абайлаш керек аны таркатыштан абайлаш керек

асмандан бір добуш угулат меш угулат деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды айттык кылып сабуна атышат андан жетмеш миң адам өзүнөн кетип калат екен. Ва эсин сабуна коет экенжетимиш миң адам сакоо болуп қалат имиш дагы жетимиш миң адам көзі көрбөй қалат имиш ал добушту Дағы дагы жетимиш миң адам Со керең болып қалат мыс, құлақ оқпай қалат мыс. Қалу фаман ас-салиму мин умматика, я расулллаһ умметіңіздің кім аман қалат десе, қала ман лазима байтаху, үйінде отырғандар, үйіне жашынып алғандар дей. У тааввада бис-суджуди, сажда қылып өле үйінде сажда қылып өле отыруы керек. Енді бұл сажда қылыштан қайтарышымыз. Жалған хадис үйіне жашынып алып сажда қылып алышсын? Қылып отырасыз жанға Рамазанның ортасында келген жұма күні деп от. Ваджахара би такбири лилла, Аллах акбарды тоқтатпасын дейді. Қатуып отырсын дейді. Сумма, сумма ятбауху саутун ахар, анадан да бір доуш келет. Екі доуш болады дейді. Ва саутул аввалу саутул сауту джибрил, бірінші доуш джибрил, периштенің доушы, ва сани сауту шайтан, екіншісі шайтанның доушы. Фа фи Рамазана ошол доуш Рамазан айында дейді. والمعمعة في شوال السق بلط بر السق أو بلط بشوال ده ديت وتميز القبائل في ذي القعدة ذي القعدة عند ورولر ترقرب كتتت ويغاروا على الخجاج في ذي الحجة ذي الحجة عند عجلار بسكن جسلت من أشل سياقتو عقرنا نتي نشل ثم قال شيخ الألباني شيخ الألباني أيتت أذنن сілсілату зағиф кітебінде зағиф хадистердің тізмегі деген кітебінде айтат. маудуун бұл хадис жалған хадис кейін тоқылған хадис ахражаху табарани фил мәжамил кәбир таба иман табарани мәжамил кәбир кітебінде жазған мұны мин тарихи ибнул жаузи الجовзі, ибнул жаузидің тарихынан фил маудуат деген кітебінде

ақили же укайли айтып атат абдулуахаб лйса ошол санаттардың арасында рываята рауилердің арасында хадис айтқан рыаяттардын арасында абдул абдулуахаб деген адам ал эсепке өтпөгөн бір бир адам дейді. акала ибн хиббан ибн хиббан дагы бул хадисти текшерген экен кана ясрукул абдул абдулуахаб деген адам ошол хадисти рываят бул хадис уурдап айтат эле дейт анын сөздөрү менен худжат кылган далил кылган болбойт дейт дагы бул хадисти текшерген экен айтканункрул хадис бул четке кагыла турган хадис дейт себеби дейт исмал ин аяш ал адеп эле дайым туура сүйлөй бербеген адам ва абада абада деген адам болсо файрузды көргөн емес. себеби бұл хадисте файруз дайлами мен пайгамбардан уктум деп айткан эле марфу кылып туруп пайгамбарыбызга көтөрүп туруп айткан мен пайгамбардан уктум деп айткан екен. Дары айтып атат файру абада файруздан ұқтым деген абада файрузды көрген емес дейді. Бұлар текшерип чыгышкан да силсилаларды ә, бір-бірге ұланғандарды, өмір баяндарын қачан туылған, қачан өлген. Ошоның натыйжасында дарку айтып атат Бұл хадисти рыаят кылгандардын арасындағы абада файрузды көрген емес деп ал эми файруз далами айтат файруз далами пайгамбардан уктум дегенде бул текшерип айтып файруз лям яра расул расулаллах саллаллаху алейхи ваалам файруз расул саллаллаху алейхи всламды көргөн эмес анан кантип расулуллахтан уктум деп айталат деп мына ушинтип хадистерди текшерилип иликтегенден кийин ал хадистин заифтиги же жалгандыгы белгилүү болот демек бул хадис файруздан файруз пайгамбардан уктум деп айтылынган ал пайгамбарыбызды көргөн эмес ал файруздан кейінгі чынжыр болса абада деген ә, мен файруздан ұқтым дейді. бирок файрузды көргеніміз, екі экөө башқа-башқа қылымдарда жашаған адамдар болған. мына ушундай қылып, азыркы рыбаят кылынып атқан, айтылынып аткан бири біре бириңерге айткыла дегиле рамазандын он бешинде ортосундагы жума күнгө туура келип калганда бир болот экен деген хадис экен силер кимден уксаңар дагы таркатпагыла бул нерсени айткыла жалган хадис экен токума хадис экен деп айткыла мына ушул хадисти дағы бір раиларда ә, айтат фатакун ә, рыаятында фтакуну хаддатүн дейт бир доуш болот экен дейт уктап атканды ойготуп азыр айттык ә, турган адамды отургузуп коет экен ава тіктерді, қыздарды дағы шығара қоя екен деп. Анан бұл жылда кәсирәт үзілзәл, вал барад, жер өлір, суықтар көп болады екен дейді. Фа іза ва фа қа шахру рамадана фейтіл кәссәна, лайлә тәл жүмә, ұшыл жылда рамадан айының ортасында жүмәға тура келіп қалса дейді. Фа іза саллайтумул багамдатты окуганыңардан кийин миняил жума ошол жума күндө дейт мин рамадан рамазанның ортасында жума келсе дейді фажыр намазын окугандан үйіңерге кіріп алғыла қамалып алғыла алгыла камалып алгылаэшигиңерди жауып алғыла садду кабакум терезеңерди алғыла қандай алгыла кандай эшигиңерде тешик бекіткіле Дассиру анфусакум өзіңер киіміңерге орынып жату алғыла сәдду әзәнәкүм құлаңарды жау алғыла фа ахсастум сайха бір доушты сезсеңер егер уғылып қалса ешіңерді жау алсаң арам құлаңар жапсаң арам уғылып қаладырған болса фахарру лиллахи сәжида сәжда қылғыла дағы айтқыла субханал құддус субханал құддус деп айткыла ким ушундай кылса аман калат ким ушундай кылбаса өлөт деген хадис деп айтышат ушуну пайгамбар саллаллаху алейхи васаламдан деп айтышат урматтуу бирадарлар урматтуу мусулмандар абайлагыла бул хадисти уксаңар уккан жериңерде калсын

ошол кылымдардын жылдардын арасында рамазандын ортосуна жума ортосунда жума келгени канча болду канча ирет болду бирок жанагы айтылынган нерселер бир дагы болгон эмес андай добуш угулган эмес быйыл гана эмес андай туш келиши рамазандын ортосуна жума бир канча бир канча жылдар ошондой болгон кайталанган бирок ал добушту эч ким уккан эмес мына ошондуктан урматтуу бурадарлар роббанал құддус деп аллах ыйык деген нәрсені, нер? же ошол сайханы доушту окуганда эле үйге кіріп сажда кылып албастан сажда қылышты, ибадат қылышты, өмір бойы қылыш керек балағатқа жеткенден кейін. аллах таала эмне дейт куранда саға өлім келгенге жейін ибадат қылды токтобо сен ошол рамазандын ортосуна жума туш келгенде эле жанагы айкырыкты ач айкырыкты укканда эле келип сажда кылып калба сен сен өмүр бою өлүм келгенге чейин аллах таала айтаталлахтан чыныгы такба кылгыла бир мезгилдерде эле такбалуу болуп ошондо силер мусулман болған ахыбалда өлөсүңөр же болмаса мусулман болбой өлбөгүлө дейтлалаху алехипайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жабалге насаат кылып айтты кунта қайсы жерде болса алладан такба қыл же болбосо қайсы убакытта болса дагы қайсы жерде болса дагы алладан такба кыл белгилүү жерде ғана بيلجلو وقت تغنى تقوى بول... تقوى يرجوكت بسن تقوى حيث ما كنت غير دبل اينما كنت قايس الجيل دبل صدى قايس وقت دبل صدى والايات والاحاديث في وجوب لزوم التقوى والاستقامه على الحق والحذر من كل ما نح الله أنه في جميع الاوقات في رمضانة. رمضان رمضان Ә рамазандан башка убакыттарда болсун такыба түздүк акыйкатты кармоо аллах кайтарган нерселерден не этият болуу рамазан болсун башка ай болсун ар дайым ар дайым муну адам жасаш керек мисалы кээ бирөөлөрдүн пайгамбардын сүйүүсү ошо пайгамбарыбыз туулган күндө эле ошол гүлдөп калат сүйүүлөрү пайгамбарды өмүр бою сүйүш керек белгилүү бир күндө гана эмес мынамундай коркуч қорқуштағы аллахтан түбөлүк болуш керек өмір бойы болуш керек белгілі бір бір гана емес аллах тағала мұсылмандарды өзі разы болған нерселерге муаффак қылсын, еріштірсін. аллах тағала мусулмандарды динде факих кылышын нсип насип қылсын. динде факих болуш бұл чоң нерсе ылғап жақшыны жамандан заифти Ә, сахихты заифтен ажырата турган мусулмандардан кылсын адамдар өздөрү бир ар ә, нерсени өзүнө жакшы болуусун каалайт бирок динин сахих болушун жакшы болушун каалашпайт эмнегедир мына ушул суфи суфи адамдар суфи молдолор тарабынан ушул нерсе таркатылып атат себеби алар сахихты ажырата бербейт заиф нерселерди эле урдура беришет өткөндө бир өткөн сабакта айттым рамазанды башы рахмат ортасы кечерім, ақыры тозоқтан құтылу деп бұл дағы даиф хадис рамазанды бір ай бардығы рахмат рамазанды ай бойы. сахих хадистер толтура бір ай толугу менен рахмат дейді. ушул айдын әрбір бир күнүндө аллах таала тозоқтан куткара адамдар болып, рамазан айы толық акыркы гана эмес аллах таала Bu şulayda Keçirim darvozasının beş darvozaların açıp qoyat bir ay boyu başından ayağına çəyin ortusunda qan emas. Mənə şunday zəif hadislər var. Mənə bu gün tarqalıb atqanın nəsə bu yalğan hadis. Sallallahu alaihi nabiyina Muhammad va alahi va sahbi ejmein va axir duana anil hamdulillah <Sessizlik> rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.